Балдар үчүн арналган акимдин жаңы жылдык балаты майрамы Кызыл Адыр айылындагы Айкөл ресторанында өттү. Жаңы жылдык кечеге Кара Буура району боюнча 100 бала чакырылган. Алар үчүн дасторкон жазылып, атайын жаңы жылдык кече өткөрүлдү. Балдарды камкордукка алып, кубаттаган район бийлигинин аракетине ата энелер кубанды. Балдардын баары көңүлдүү, мынакей, баары жаркылдап жайнап келип, жаңы жылдык белек алабыз деп баары сүйүнүп турат да. Мен өзүмдүн неберем менен келдим. Азыр кызым белек алам деп күтүп атат, сүйүнүп, аябай толкунданып атат. Аким Бектур Абдыразаковго, акимдер тарабында иштеп аткандардын баарына, жааматына ыраазычылык айтар элем, себеби канча баланы сүйүндүрүп, кубандырып атат азыр. Чоң рахмат. Бектур Абдыразаков келгенден бери бул уже экинчи жыл өтүп атат. Бул ушу менен чектелбесин, жылыга өтүп турсун. Акимдин балатысына чакырылгандардын катарын окуунун алдыңкылары жана аярылуу үй бүлөнүн балдары толуктады. Алар үчүн атайын таттуу белектер даярдалган. Жаңы жылдык белектерди Кара Буура районунун акими Бектур Сагынбаев 100 балага тегиз жеткирип, кубаныч тартуулады. Администрация тарабынан, ишкерлердин колдоосу менен, Вертекс уюмунун жардамы менен биргеликте ушул 100 балага подарка даярдаганбыз. Эми жаңы жыл балдардын маанайын көтөрүү баарыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Келечек балдардыкы, кийинки муундуку, алар үчүн кызмат кылуу баарыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Балдарыбыздын маанайы дайыма жарык болсун. Жаңы жыл ар бир үй бүлөгө тынчтык, жерибизге бейкутчулук, мамлекетибизге экономикалык өсүштөр алып келсин. Мындан тышкары, бул күнү майыптыгы бар 20 балага белектер үйлөрүнө жеткирилди. Ал эми чакырылган балдар, кыздар үчүн жаңы жылдык концерттик программа коюлду. Райондун балдарга билим берүү борборунун тарбиялануучулары жана жергиликтүү маданият кызматкерлери 100 баланын көңүлдөрүн көтөрүп, жаңы жылдык маанай тартуулашты. Шекер айылдан, Арча айылынын экөөнүн ортосунан 10 бала алып келдик. Ушундай райондук деңгээлде өткөн аким елкасына жакшы маанайда, ушул балатынын көп немелерине катышып, балатын белек бешкектерди алып, жакшы катышуусуна администрация тарабынан уюштурулган акимге ыраазычылык билдиребиз. Жылда уюштурулуп келет, былтыр да келгенбиз. Акимдин балатысына Кара Буура районундагы мектептерде окуган алдыңкы окуучулар жана аярлуу катмардагы үй бүлөлөрдүн балдары катышты. Район акими балдарды жаңы жыл майрамы менен куттуктап, окууларына ийгилик жана ден соолук каалады. Акимдин балатысы ыр күлкү жана оюн зооктор менен аяктады. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Кара Буура району. Ой.